Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн, 9-октябрда, Байкар Технология директорлор кеңешинин төрагасы Селчук Байрактарды кабыл алды. Жолугушуунун жүрүшүндө аскердик техникалык кызматташтыкты тереңдетүү жана коргонуу жаатындагы биргелешкен долбоорлорду ишке ашыруу маселелери талкууланды. Мамлекет башчысы Байкар Технология сыяктуу алдыңкы эл аралык компаниялар менен кызматташтыкты бекемдөө өлкөнүн коргонуу жөндөмдүүлүгүн жогорулатууда, улуттук аскердик өнөр жай комплексин өнүктүрүүдө жана регионалдык коопсуздукту бекемдөөдө негизги ролду ойнорун баса белгиледи. Селчук Байрактар өз кезегинде Байкар Технология компаниясы Кыргызстан менен өз ара аракеттенүүнү кеңейтүүгө даяр экенин айтып, чек аралардын коопсуздугун камсыз кылуу жана потенциалдуу коркунучтардын алдын алуу үчүн натыйжалуу токтотуучу факторду түзүү маселелеринде заманбап технологияларды колдонуунун маанилүүлүгүн белгилей кетти. Жолугушуунун жүрүшүндө президент Садыр Жапаров Кыргыз Республикасынын коргонуу жөндөмдүүлүгүн жана аскердик потенциалын чыңдоого кошкон зор салымы үчүн Селчук Байрактарды Даңк ордени менен сыйлады. Өз кезегинде Селчук Байрактар мамлекет башчысына канаттарында Манас эпосундагы негизги учурлар чагылдырылган Акынжы учкучсуз учуучу аппаратынын сувенирдик макетин тартуу кылды.